Жиын баягы чарбалык маселеге айланып кетип баратат. Өкмөттүн жумалык планировкасына айланып кетип баратат да. Биз концептуалдуу маселелерди карашыбыз керек да. Биз кайда олтурабыз дагы, кайда баратабыз, кайда барабыз, эмне болуп атабыз. Ар кандай программаларды айтасыздар, Аскар Акаевичтен, Курманбек Салиевичтен, андан кийинки президенттердин баары ушундай керемет программаларды алган. Ошол жерде ошол программалардын баарын ишке ашырабыз деген өкмөт башчылары отурат, колдоп берген депутаттар отурат. Бүт баары жалган. Баары жалган сөз. Кечинде КТРдан баарыңардын биз сизди колдойбуз, аябай жакшы болуп атат, кадырыңызга рахмат, туулган күнүңүз куттуу болсун деген гана калат да, КТРда калган сөздөрдүн баары жок болот. Анан силерге эл ишенеби? Кандай программа болбосун, баарын ишке ашыра турган ал эл болот дагы, мамлекет болот. Мамлекеттеги кадрлар болот. Бүгүнкү күндөгү эң негизги маселе элдин бийликке болгон ишенимин кайтаруу. Мен калп айтпайм, мейли, ак карга катарында көрүп коесуңар, тартип көрбөгөн дегендей кылып туруп. Мен 25 жылдан бери көнүп калгам. Чыгып барып эл менен сүйлөшүп көргүлө. Милицияңарга ишенеби? Жок. Сотуңарга ишенеби? Жок. Акимиңерге ишенеби? Жок. Губернаторуңарга ишенеби? Жок. А ким ишке ашырат аны? Ким үчүн жасалды ошол программа? Сырттан келип бирөөлөр жасап берет. Жасасак ушул жерде отургандарыбыз баарыбыз жасайт эле 25 жылдын ичинде. Жасалбайт ал нерсе. Элдин ишеними болмайынча эч нерсе жасалбайт. Элдин ишенимин кантип кайтарабыз? Таза шайлоолорду өткөргөндө кайтарабыз. Мына бүгүн жогорку кеңеште отурган ар бир депутат 6 миллион сомдон турат. Булардын баасы 6 миллион сом. Элдин добушун алып келдиби? Акчаны таразага салып келишти. Ошон үчүн бүгүн жогорку кеңеште бир да бир атактуу же жазуучу, же акын, же профессор, же окумуштуу жок. Бүт базардан чыккандар келди. Анан ушулар мыйзам жазабы? Мен каттуу айтам, кечирип койгула бирок. Мен тарыхтын алдында жүзүм жарык болгусу келем. Мен дагы сиздердей кылып мактай алам, көкөлөт алам. Бирок ачуу чындык андан кымбатыраак турат. Ошол шайлоо мыйзамын эгерде жогорку кеңеш жаза албаса, биз мына жана Ишенбай Дүйшөнбич айткандай 6 киши жазып, кол коюп тапшырып бергенбиз колдоруна. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда кантип шайлоо өткөрүү керек? Канткенде биз баягы акчаны таразага салган эмес, интеллектуалдык аң сезимди таразага салган, Алтай Асылханович айтып аткан акылды аң сезимди, Медеш Шеримкулович айтып аткан мамлекеттүүлүктү таразага салган инсандар качан келет Кыргызда? Аны караган эч ким жок. Эмнеге? Себеби аны караш үчүн баш керек да. Аны түшүнүш керек. Бүгүнкү күндө жогорку кеңеш бул биржа. Муну өкмөттү колдоп бер десе колдоп берет. 3 күн өткөндөн кийин кокуй жаңылып калыптырбыз, муну кетириш керек экен десе, дагы 5 киши кошулуп кетирип берет. Ушул өкмөт. Биз Аскар Акаевичтин мезгилинде нааразы болуп жүрүптүрбүз. Чөнтөк парламент болуп калды, юридический отделге айланып калды деп. Биз ошондо ар бир министрди керек болсо өткөрбөй коет элек. Эмнеге? Программасы жакпайт эле. Бүгүн мени кечирип коесуздар, өкмөт башчыңардан баштап вице-премьериңиз бирөөсүн да тааныбайсың. Кайдан келип калды? Эмне болгон киши? Тажрыйбасы кандай? Ал кандай принцип менен келип атат? Мени жакшы көрөт, менин айтканымды жасайт. Натыйжада эмне болуп атканын көрүп атасыздар. Областтын, райондун жетекчилери, урматтуу коллегалар, күлкү болуп атат бардык жерге барганыңыздарда. Силер деле угуп атасыңар, тойго баратасыңар, бардыгыбыз эле Бишкекте көрүшүп жүрөбүз. Туфли сатып жүргөн, темир сатып жүргөн, башка сатып жүргөн киши губернатор болуп калды деген маселе ар бир жерде болуп атат. Улуттук стратегия боюнча, улуттук стратегия Конституциядан таптакыр түшүнүгү жок кишилер жазган муну. Эмнеге? Себеп президентте ыйгарым укугу жок маселелердин баарын президенттин мойнуна жүктөп койгон. Неге? Коркот. Мен 2009-жылы айттым эле, баягы Царины түзгөндө, Курманбек Салиевич. Игорь Витальевич, не даст соврать. Курманбек Салиевич, арабаны аттын алдына коюп чапкан киши кулап түшөт бир күндө. Конституцияда жок, бирок Цари бар. Дал ошондой. Конституцияда жок укуктарды президентке берип атат. Стратегиялык өнүгүүнү ким көзөмөлдөйт, ким башында турат деген нерсе. Бул чарбалык маселе. Бул экономикалык маселе. Ушул элибиздин жалпы деңгээлин кандай кылып көтөрөбүз? КТР, ЛТР сыяктуу мамлекеттик телеканалдарда ушундай дискуссиялар болгондо көтөрүлөт.
Чакырып койгон болсо куттуктаганга эле кыргыздар айланайын куттуктап чапан кийгизип бетинен өп тебетейди жаап кеткенден кийин ушундай өкүр ташыбайт. Мына жерде кээ бир кишилер айтып беришти, кеткен киши. Ошо кеткен кишини үзүлгөндү улаган, чачылганды жыйнаган киши болдуңуз деп бата бергенсиздер ушул жерде отуруп да. Эми кеткен экен, кечеден бери тепкилеп атасыздар. Элчилер боюнча бул жерде аябай катуу мамиле кылышыбыз керек. Элчилер бул мамлекеттин жүзү сыртта, кыргыз мамлекеттин жүзү. Бир кезинде мен Аскар Акаевичке айттым эле, Абдыган Эркебаевдин эсинде болсо керек, спикер болуп отурганда. Ушуларды кайсыл экскаватор менен чукуп таап алып атасыз деп. Кыргыздын баары ушундай, кебетелерин карабайсызбы деп. Бүгүн үйлөнбөгөн жигиттерди, эки бала төрөбөгөн, тарбиялабаган кыздарды бүтүндөй баарын элчи кылып жиберип атабыз. Аларга ким кантип мамиле кылат? Россиядагы, Москвада казактардын элчисин карап көргүлө, бывший премьер-министр. Өзбекстандын элчисин карагыла, Россиядагы. Булар стратегиялык мамлекеттерге зубрларды жиберет, кечирип коесуздар. Анан үйлөнбөгөн жигиттерди алып барып, анысы көрүнгөн приемдордо мас болуп көчөдө калып калгандарды булдай маскарачылык болгон эмес. Элчилердин сапатын карап көрбөйсүңөрбү? Четтеги биздин жарандарыбыз, айрыкча Россияда жүргөн жарандарыбызга эмне ошолорго шайлоо укугун бербейбиз? 1 миллионго жакын жигиттерибиз жүрөт, кыздарыбыз жүрөт. Эмне үчүн шайлоо кодексинде алардын конституциялык укуктары тебеленип калган? Эмне максат менен? Мына Россиянын канча жараны бар Кыргызстанда? Кече президенттик шайлоо болду, 4 жерге участок ачышты. Болгону канча шайлоочу бар экен Россиянын ушул жарандарда? Болгону 1000ге жетпеген киши бар экен. Бизде 700 000 киши бар деген расмий каттоодон өткөн. Россияда кыргыздардын 18 000 кишиге рухсат бердик. 18 000-ин дагы тепкилеп отуруп, киргизгенин киргизип, киргизбегендердин кабыргаларын сындырып, кууп чыктык. Ошондой мамлекет болобузбу биз? Анан ошондон мен ишеним пайда болот. Ишеним жаралабы. Мен соңку сунушум, бул жерде баягы көп сөздөрдү айтпайм, себеп сары майдай катып жүрбөйм. Массалык маалымат каражаттарын ачсаңыздар, ошол жерде бүт күн сайын Мадумаров сунуштарын айтып атат. Кемчиликтерин айтып атат. Анан жолукканда гана айтам деп сары майдай катып жүргөн жерим жок. Эң акырында айтарым, урматтуу коллегалар, кыргыз бийлигине элдин ишенимин кайтармайынча программаны алтын тамга менен жазсаңар дагы эч нерсе эч качан ишке ашпайт. Рахмат, ийгилик болсун. Кайсы талапкердин кандай деңгээли бар экени, канчалык деңгээлге жеткире алат. Мына ошону көрүп мен абдан ыраазы болдум. Мына бүгүнкү жалпы интеллигенциянын ою жалаң Адахан Кимсанбаев жөнүндө болду. Мына ушул жигит гана сүйлөшө алат. Ушул жигит гана элдин тагдырын ойлой алат. Ушул жигит гана дүйнөлүк саясатчылар менен тең ата сүйлөшө алат. Ошол жигит гана ошо сүйлөшүүлөр аркылуу кыргыз элине көптөгөн жакшылыктарды, алып келе аларын бүгүн айтып өтүштү да. Демек, мен абдан ыраазы болдум. Кудай буйруса бизде жалпы кыргыз интеллигенциясы кимдин ким экенин билип отурат да. Мы, обсудив кандидатуру Адакана Мадумаровича, поддержали не случайно. Этот человек по всем параметрам подходит лидерам нашей республики. Поэтому интеллигенции должны сказать свое слово, не приспосабливаться, сказать, кто есть кто. Основной вопрос – это поддержки кандидатов в президенты. И я думаю, что интеллигенция, представители всех, будем говорить, слоев интеллигенции, это и врачи, и научные деятели, и искусства, спорта, которые здесь присутствовали, архитектуры, строительства, будем говорить, вот очень понравилось выступление Имиталипа Мамытовича, это героя Кыргызстана, вот, который тоже высказал свое мнение по данному вопросу. Ну, то есть все мнения необходимо уважать. Но рассмотрев все кандидатуры, которые были предложены, были рассмотрены, кого-то обвинять интеллигенция не собирается. Но поддержала она действительно того достойного сына кыргызского народа. Это Адахан Кимсанбаевича Мадумарова, который, по сути дела, прошел все ступени жизни в своей деятельности. И я думаю, если его изберут,
если его изберет народ, то он будет достойным президентом Кыргызстана и достойно будет представлять Кыргызстан как на международной арене, так внутри республики. И я думаю, что он все-таки поднимет экономику и поставит, как говорится, с колен на ноги Кыргызстан. Мадумаров Адахан Кимсанбаевичтин кандидатурасын биз толугу менен колдоп атабыз. Бүгүнкүдө да колдойбуз. Жана шайлоодо жеңишке ээ болот деген чоң үмүттөбүз. Анткени ал талапкер салыштырмалуу башка талапкерлерге караганда өзүнүн маданияты менен, өзүнүн интеллигенттүүлүгү менен. Ассоциациянын ушу бүгүн чогулуп алып, ушундай талкуу кылып атканы мени аябай кубандырат. Себеби биздин эртеңки күнүбүз кандай болот Кыргызстанда? Биз каяка баратабыз? Көп добуш менен бүгүн Мадумаровдун кандидатурасы мындай колдоону өзүңөр да көрдүңөр, күбө